Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 26-июль 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген Ошский райондо жайгашкан, мына ушул Амирстрой курулуш компаниясы курган жаңы новостройка домдон сатыла турган эки бөлмөлүү даяр квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Бул сатылуучу квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жагат, ремонту сонун болгон экен. Аласыздар, келесиздер, жашайсыздар, туугандар, даяр квартира. Мен турган жер бул Ошский район. Ошский райондо жайгашкан мына ушул Амирстрой курулуш компаниясы курган жаңы новостройка домду билесиздер. Кечээ жакында эле толугу менен бүткөрүлдү. Азыркы учурда адамдар 1-2 айдан бери кадимкидей ремонт кылып кирип жашап аткан учуру. Анан мына өйдө тарабында Амирстройдун экинчи, үчүнчү блоктору бар. Адамдар 1-2 жылдан бери кадимкидей жашайт. Бул болсо акыркы блогу болуп калат, туугандар. Домдун алдын көрүп атасыздар, баардык условияларын уже кылып коюптур. Прожекторлору, охрана, вороталары, мына охранасы бар, воротасы бар. Мына жакта болсо подземный паркинги бар. Сатылуучу квартирабыз эки бөлмөлүү. Мына ушул блокто акыркы мына жактагы подъездинде, 11-кабатында, туугандар. Мынакей, туугандар, мен айткан 11-кабатка чыгасыздар. Анан мына жакта бир лифт уже орнотулган, лифт менен чыгып келе бересиздер, иштейт. Экинчи лифт болсо, туугандар, жакынкы күндөрдө орнотулат. Эки лифт менен чыгып эле мына оңго бурулсаңыздар, сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Анан бул домдо, туугандар, көп эле жашоочулар уже кадимкидей ремонт кылып жашап атат. Кийин келгениңизде да көрөсүздөр. Охрана, ворота бүт баардыгы орнотулган, туугандар. Мындайча айтканда, көп эле процент жашоочулары бул жерде жашап атат. Мына бронь эшикти ачып киресиздер, эки бөлмөлүү квартира 11-кабатта жайгашкан. Жалпы аянты 70 квадрат метр. Условияларына келе турган болсок, суу, свет, центральное отопление, природный газ баардыгы бар. Ремонту сонун. Макташтын кереги жок, мындай келгенде эле көрөсүздөр, мына автоматы, домофону, күзгүсү, баардыгы бар экен. Так, мына бул жагы болсо кухнясы, отоплениянын батарейкалары бар. Мына природный газдын трубасы деле кирген. Бул жагы ошондо кухня, туугандар. Даяр квартира экен. Келесиздер, буюм тайымыңыздарды алып, болду, жашай бересиздер, туугандар. Азыр эми баягы ремонту жок пустой квартира ала турган болсоңуздар, билесиздер, уста салыш керек, ремонт кылыш керек, убакыт кетет, акча кетет. Бул жерде болсо бүт баардыгы даяр экен. Келесиздер, жашайсыздар. Бул жагы болсо ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Мына караңыздар, өтө сонун. Мына отоплениянын батарейкалары бар. Потолокторуна баа бериңиздер. Ар бир бөлмөнүн потолоктору колдон келишинче сонун болуп жасалыптыр. Бул жагы болсо зал. Мына өтө сонун, туугандар. Плюс лоджия, отоплениянын батарейкалары бар, айнек терезелери пластик. Бүт баардыгы жакшы. Мына, туугандар, вытяжка деле иштеп атат, баардыгы бар экен. Мына раковина, унитаз, аристон, вытяжка, баардыгы даяр. Сонун квартира, туугандар. Эки бөлмөлүү квартира, 11-кабатта жайгашкан, ремонту сонун, даяр. Жалпы аянтын айттым, 70 квадрат метр. Документтери деле так, бүт баардыгы жакшы. Анан локациясы дагы өтө сонун. Шаардын центринде, мындай тынч жеринде жайгашкан. Эми, туугандар, ушул сатылуучу эки бөлмөлүү квартиранын баасын айтайын. Баасы болсо 950 доллардан бааланды. Квадрат метри 70. Анан ала турган реальный адам болсо, келсе, сүйлөшсө, дагы түшүрүп беребиз деп атат ээси. Андыктан ээсине чалыңыздар, туугандар, келиңиздер, көрүңүздөр. Ушундай сонун ремонт болгон сатылуучу даяр эки бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Буюм тайымыңыздарды алып келесиздер, жашай бересиздер.